Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 25 июль 2024 жыл. Ноокаттабыз, туугандар, түштөн кийинки курс. Бүгүн кандай болуп калды? Чогуу көрөбүз, достор. Бирден лайкты басып, комментарийге жазып дегендей. Банк Азия Банкта доллар 83,70, ал эми рубль болсо 0,96, достор. Евро 90,40 болуп калыптыр, достор. Биздин каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Буюрса, биз колдон келишинче ушундай жаңылыктарды чыгарып турабыз. Биздин каналыбызга катталып, достор, лайк басып электер, дагы бир жолу лайкты басып коюңуздар. Погода ушундай ала булут дегендей. Ал эми Дос КРД банкта евро 90,80, ал эми рубль болсо 96, доллар 83,80 болуп калды. Доллар түшүп жатат, ал эми обменкаларда 0,96. Доллар түшүп жатат, ал эми рубль болсо акырындык менен көтөрүлүп жатат. Коммерческий Кыргызстан банкта 0,96. Баардык эле банктарда курстун баасы бирдей экен, достор. Сак саламатта калыңыздар.